Ассаляму алейкум, туугандар! Биз Ош шаарында Келечекте турабыз. Сиздерге бүгүнкү курстарды айтып беребиз. Бүгүн канчадан болуп атат, рубль канча, доллар канчадан? Биз менен болуңуздар. Сонун жарнама. Бизге катталып, туугандар, лайктан басып, группаларга бөлүшүп коюңуздар. Мына, туугандар, Келечекте турабыз. Азыр курстар көрсөтөбүз сиздерге. Так, наркы четтен баштайлычы. Мына, туугандар, бул жерде Келечектин үстү, баягы Ош мунун ылдый жагы асма көпүрө салынып атат. Иншалла, жакында бүтүп калса керек. Пробка азаят да кыйла. Ушуну жакшы ойлоп табышыптыр. Жаңылык ушул, туугандар. Анан дагы бир нерсе айтайын. Мына жерде газ, вода сатылып атат. Эжеден сурасам, күнүнө 500дөн тапсам, күнүнө 500дөн төлөйт дейт. Эгер соода жакшы болсо, андан да көп төлөп берет экен. Келечектин асты, туугандар, мына бул жерде көбүнчө «Бишкекке кетесиң, Бишкекке кетесиң» деп көп туруп калышат мына жерде. Гаишник туугандар го. Так, рубль 97, евро 94, доллар 87. Бир алмаштыруучу жерден сурасак, туугандар, биз 5000ди алмаштырдык, 4800 болду да. А мына банктагылар болсо айтат, 96дан дейт. Ар жерде ар кандай экен ошол, туугандар. Азыр сиздерге эми бир нерсени да сурап берейин дегем. Жол кыра канча болуп атат, маршруткадагы жол кыра?